Мен Анарбекова Айжан, Талас облусуна караштуу Кара Бура районунун Кызыл Адыр айылында туулуп өскөм. Учурда Кыргыз Түрк Манас университетинин маршруттуучулар бөлүмүнүн төртүнчү курсунун студенти. Мен Манас университетин тандап алганымдын себеби эң негизгиси катуу тартип, ошондой эле окууга болгон, билимге болгон талап. Андан тышкары, бул, албетте, акысыз билим үчүн мен Кыргыз Түрк Манас университетин тандап алдым. Мен тапшырып жатканда 9000 студент тапшырганбыз. Анын арасынан өзүмдүн өтүшүмө өтө мындай толкундануу болгон, аябай толкунданып, ошол студенттердин арасына киремби, ошол студенттердин арасында болсом деген чоң кыялдарым болгон. Мен Кыргыз Түрк Манас университетине тапшыраарда тогузунчу класстан баштап 11-классты бүткөнгө чейин күнүгө НЦТ тесттер менен даярданып келгем. Менин чоң максатым бул Кыргыз Түрк Манас университетине тапшыруу болчу. Андан тышкары, 11-классты бүткөндөн кийин ушул Кыргыз Түрк Манас университетине эч ойлонбостон, башка университетке барбастан эле Кыргыз Түрк Манас университетине келип тапшыргам. Буйрук экен, мен Кыргыз Түрк Манас университетине тапшырганда 9000 студенттин арасынан 1350 студент өткөнбүз. Анын арасында, албетте, мен дагы өткөм. Спорт факультетине келип тапшырып, ошол биринчи курстан баштап азыркы ушул 5 жылдын ичинде мен чоң жеңишке жеттим десем жаңылышпайм. Себеби дегенде, спорт факультетинен өзүм спорт жаатында машыкканыма байланыштуу спорт жааттан көптөгөн ийгиликтерге жеттим. Ошондой эле беш спорттун түрүнөн үчөөнүн эл аралык деңгээлдеги спорт чебери, бирөөнүн спорт чеберине талапкер, бирөөнүн спорт чеберине наамдарын алдым 5 жылдын ичинде. Ошондой эле Кыргыз Түрк Манас университетинин мага болгон аябай чоң колдоолору болду. Ар бир мелдештин алдында мени сабактарыман бошотуп, мага көптөгөн ыңгайлуу шарттарды түзүп берип жатты. Кыргыз Түрк Манас университетинин спорт факультети бул, албетте, бир гана билим гана эмес, ден соолукту чыңдоого дагы багытталган. Ошондуктан абитуриенттер ойлонбостон Кыргыз Түрк Манас университетинин спорт факультетине келип тапшырып, бир гана билим албастан, ден соолугун чыңап, ошондой эле спорт жаатында чоң жетишкендиктер жеткирип, Кыргыз Түрк Манас университетинин желегин, Кыргызстандын желегин желбиреткенге сонун чоң мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берет. Баарыңыздарды спорт факультетине тапшырууга чакырам. Менин алдыга койгон максатым азыр Кыргыз Түрк Манас университетин ийгиликтүү аяктап, ошондой эле Кыргыз Түрк Манас университетинде калып, келечектеги абитуриенттерди өзүм басып өткөн эң сонун жолду аларга да көрсөтүп, билим берсем, ушул жакта калып, салымымды кошсом университетиме деген чоң максаттарым бар. Манас менин бул уядан учкан экинчи үйүм, ошондой эле алдыдагы чоң чоң жетишкендиктерге себепкер болгон экинчи жолум десем жаңылышпайм.